Балалык кездеги ошол сказка торту эсиңиздеби? Болгон 200 сомдук расход кете турчу, жегенде оозда эрий турган торт сказка тортун жасайбыз. Жумуртканын агына чым-чым туз салып, бир аз миксерлейбиз. 5 минутта миксерлегенден кийин, ушундай пикке жеткенден кийин сахарды аз-аздан кошуп миксерлейбиз. Андан кийин жумуртканын сарысын кошуп, бир аралаштырып алабыз. Унга разрыхлитель салып, аралаштырып, жанагы жумурткабызга салып, акырындан аралаштырабыз. Жана 30-40 формабызга куюп, 150 градуста 40 минутта бышыра алабыз. Ага чейин кремин даярдайбыз. Кремине болсо бир жумурткага сахар жана сүттөн салып, отко коюп кайнатып алабыз. Жана кайнап чыккандан кийин башка идишибизге коюп, бетин жаап, муздаганча коюп коебуз. Бөлмө температурадагы сливочный маслобузду 5 минутта миксерлеп алабыз. Жана жанагы муздаган массабызды аз-аздан кошуп миксерлеп алабыз. Жана ушундай сонун крем бышып чыккан бисквитибизди 3 бөлүккө бөлүп алабыз. Жана бисквитти пропитка кылабыз. Пропитка үчүн сүт колдондум. Сөзсүз пропитка кылыңыз, болбосо тортубуз кургак болуп калат. 3 кабат торт болот. Ашып калган кремге какао кошуп, сыртынан сүртүп, бисквиттин четтерин кесип алынган бөлүгүн майдалап, кооздук үчүн четтерине сүртүп койдум. Эгерде бул рецепт сизге жаккан болсо, лайк басып, жакындарыңыз менен бөлүшкөндү унутпаңыз жана өзүңүзгө сактап алыңыз. Сиздер менен болгон Айжамал.